отурган сагатты келдим негедир. 4 жыл мурунку самат жок. Мен өзүм токтоо тартып, көз карашым улутулуп калгандай. Сүйөндү шуну. Ичим элжирип кетти. Самат экөөбүз 1 жыл кыз жигит орун сүрдүк. Анан баш коштук. Азыр 2 уулдун ата-энесибиз. Бир карасаң идеалдуу сүйүү баяны. Бирок эч нерсе жипке тизгендей болбойт экен бул жашоодо. Биздин махабат баянуусунун идеалдуулугун бузганда чоң каратак бар. Ал каратак тууралуу мен, жолдошум, анан бөлөм Зарина гана билет. Самат экөөбүз 20 жашыбызда баш коштук. Экөөбүз тең студент. Саматтын борбор калада өз үйү жок болгондуктан тайэжемдин үйүндө жашап жүрдүк. Тайэжем өзү Москвада. Анын мен курактуу Зарина деген кызы бар. Экөөбүз сырдашып, түнү күнү шарактап сүйлөшүп, ынтымактуу болчубуз. Бир күнү базарга азык-түлүк алып келгени жөнөдүм. Жарым жолдон чөнтөгүмдү карасам, капчыгым жок. Үйдө унутуп калыптырмын. Чуркап шашып бушуп үйгө жөнөдүм. Эшикти ачып эле Самат деп кыйкырып калдым. Экөө тең үйдө болчу. Оюмда эч нерсе жок. Самат экөөбүздүн бөлмөбүздү ача салсам, сени көрдүм. Зарина менен шашып кийинип жатыптырсың. Ошол эшикти ачпай, сени издебей эле койсом эмне болмок? Көчөгө атып чыктым. Түшүнүксүз сезим толкуп оюмду өрттөгөн алкымдан алып муунткан. Ошол эле учурда буттарыма чуркаганга күч берген сезим. Жол боюндагы таксиге олтурдум. Байке, тез айдап кетиңизчи бул жерден, суранам деп жалдырап жибердим. Көздөрүмдө мончоктогон жаш. Терезени телмире тиктеп кете бердим. Чоң кыз, балким милицияга барабыз. Тынчтыкты айдоочунун үнү бузду. Чочуп кеттим. Барчу дарегимди да айтпаптырмын го. Кайда барат элем? Байке, 5-чи кичи районго жеткирип коюңузчу. Акчасын үйгө кирип алып чыгып берейин. 2 курбу кызым батирде турушчу. Алардын эшигин кактым. Төшөктөн 1 жума тура албай жаттым. Азаптуу бул күндөр көп жылга созулгандай сезилди. Самат менин бул жакка келеримди билет да. Башка кайда бармак элем. Самат күн сайын келип мени издеп жатканын билем. Туям. Кыздар менин акыбалымды көрүп айтпайт да аны мага. Акыры сезимим аны актады. Тарын ичим 3 айга созулду. Саматты кечирдим. Бирок Зарина тарапты азыркы күнгө чейин карай элекмин. Экөөбүз элдешип, азыр дагы ошол тайэжемдин батиринде турабыз. Бөлөм тайэжемдин артынан Москвага кетиптир. Мен жолдошумду чындап жактырам, сыйлайм. Бирок ошол түндө эстегенде көкүрөгүм сайгылашып, аба жетпей думугуп, жек көрүм ашып ташып кетет. Дагы эмне болуп кетти, мени атып жиберчү дей карап. Ушинтип караганыңды койчу, бай болгур, деди. Ошол жоругумду эстегенде болгон сезимим көзүмөн чыгып калат. Сага болгон сүйүүм мага келечекке үмүт берсе, жүрөк түпкүрүндөгү жек көрүүгө айланган чоң муз жерге ныгырып жатканын билбейсиң да сен. Эркек кечирбейт. Бирок бат унутат. Аял кечирет. Бирок эч качан унутпайт деген чын беле. Канчалык өткөн күндөрдү эске албайын десем да, оюмдан чыгара албайм. Эми өмүр бою сени сүйүп, аны менен катар жек көрүү өтөмбү? Же убакыттын өтүшү менен жек көрүү сезими бир отоло өчөбү? Ошол ойлор эч эле тынчтык бербей келет.